Assalamu alaikum урматтуу Баткабар 24 YouTube каналынын катталуучулары. Мынакей бүгүн Баткен шаарында эртеңки майрам 21 март Ноорус күнүнө карата 1 тонналык сүмөлөк даярдалып жаткан учуру. Азыр аралаштыруучулар сүмөлөктө калуу тилектерин айтып аралаштырам дегендер кезектерде турат. Ушундай бүгүн түнү менен Кудай буйрса кызуу иш жүрүүдө. Ал эми азыр Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевич президент өлкө башчыбыздагы өзүнүн жубайы менен келип, Баткен элине деги эле Кыргызстанга тынччылык, молчулук, амандык тилеп, калуу менен бирге ниет кылып, биздин сүмөлөгүбүздү аралаштырып жаткан. Bismillah деп жаратканым элибизге кут бере көр, береке бере көр, ынтымак бере көр деп. Быйылкы түшүбүз жакшы болсун, ырыскысы мол болсун, ынтымагыбыз бекем болсун. Жерибиз, элибиз гүлдөп, өнүгүп өссүн. Эң негизгиси тынччылык болсун. Бүтүп калган экен да өзү. Ширип бүтүп койдун анда. Bismillahirrahmanirrahim. Düşüp ketкен жоксуңарбы? Анда Рахмат, келиңиз. Ата кылып коелу, я. Şu sizdin kılgan Опо. Мынакей ушундай Баткендин шайыр эжелери ырларын ырдап, сүмөлөктү аралаштырып жаткан учуру. Кызуу Кудай буйрса күн менен түндүн теңелген мезгили болуп майрамдаганы турабыз буйрса. Майрамыбыз кут болсун, жазында ушул ийгиликтерди, кут берекени берсин Кудайыбыз. Мына бүгүн тай казан деп коебуз Кыргызда. 1 тонналык тай казанда сүмөлөк пиширип, апаларыбыз мына тегеректеп турат. Куттуу болсун, берекелүү болсун, токчулук, молчулук алып келсин. Анан эң негизгиси Баткенибизде